Болуш аста аста, жаман болуш бир таста. Жакшы болуш аста аста. Жакшы болуш аста аста, жаман болуш аста. Жаман болуш дагы аста дейт. Сен дагы билесиңби макал? Айта кой. Жакшы кыз. Жакшы кыз. Жакшы кыз. Жакадагы кундуз, азаматсың. Дагы уланта беребиз. Эми ким адашканы оюндан чыгып кетет болтурбу, жаңылганы дагы чыгып кетет. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Жакшы. Ит адамдын досу. Жакшы. Жакшы кыз жакшы, жаман кыз. Жакшы кызга гүл беребиз, жаман кызга гүл бербейбиз. Жакшы кызга гүл беребиз, жаман кызга гүл бербейбиз дейт. Барбы? Жок окшойт. Үчөө калды финалда. Уланта беребиз. Өзүңдү эр ойлосоң, өзгөнү шер ойло. Жакшы. Бир, эки. Күч бирдикте. Кол чабуулар. Күч бирдикте. Азаматсың. Сага кезек келип жетти, андай кылмай жок. Сага кезек келип жетти, айтабыз. Кыз адам, кыз ит дос, кызга адам ит дос. Түшүнбөй калдым окшойт же силер түшүндүңөрбү? Жакшылап бир оңдоп айтып көрчү. Адам болсо дадыл болуш керек. Кол чабуулар. Адам болсо дадил болуш керек. Сен ушундай туруп тура бер. Жакшы, жакшы айт, болуп турбу? Балким, утуп кетишиң мүмкүн. Билими күчтүү миңди жыгат, билеги күчтүү бирди жыгат. Жакшы. Өнөрүң болсо өргө чап. Өнөрүң болсо өргө чап. Жакшы. Ат адамдын досу. Жакшы болду. Сага 50 сом бар. Үчүнчү орунга. Азаматсың десе, азаматсың. Макал жатташың керек экен. Кичине алдыраак жылабыз дагы. Экөө калды. Кимиң көп айтсаң, чоң акча аласың. Сен бул жака чыгып алчы, алтыным, э? Так, улантабыз. Жакшы бала эшиктен чыгат, жаман бала тешиктен чыгат. Кыйын жигит экенсиң, э? Кыйын жигит экен. Улууну урматта, кичини узатта. Азаматсың, азаматсың. Кыздын үйүндө кыл жатпай. Ал айтылды, ал айтылды. Же айтылды элекпи? Айтылды эле экен. Кыздын үйүндө кыл жатпайт, келиндин үйүндө күл жатпайт. Ай, азамат десе. Эркектин үйүндө кийим жатпайт. Эми болгону кийип кетет деген эле сөз окшойт, э? Кыйын экен бул дагы, так? Аганы карап ийне өсөт, эжени карап сиңди өсөт. Жакшы. Катынды карап эркек өсөт. Э, Кудай сакта. Акыркы шанс, мейли, сага бир шанс. Бир, эки, эки жарым, ойлон. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат экен. Так. Эркекке 50 өнөр аздык кылат. Кудай сактай көр. А. Бир. Аялга эки өнөр аздык кылат. Түшүнбөдүм, бирок элдерге жакты окшойт. Кийинкиси? Бешке бешти кошсо 10 болот. Мен мындай макалды азыр уктум, бирок мен былтыр ойноттум эле, Магнат ресторанда ойнотсом, интернет желилерине аябай тарап кетиптир. Сен ошол интернеттен көрдүңбү, э? Бул өзү макал эмес, просто бул сөз эле да. Анын ордуна башка макал айтсаң болмок. Макалың барбы же түгөндүбү? Бар. Кандай макалың бар? Эркек болуш аста-аста, катын болуш бир паста. Күчтүү жигит экен, көрдүңүздөр э. Бирок мен мындай ойлонуп көрсөм, бир философиялык мааниси бар экен э. Айрыкча жигиттер э, мына военныйлар, түшүндүңүздөр да э. Мен оюнду бүтүрөйүн ушул жерден. Же ойнойсуңарбы? Сен жеңилдиңби же жеңилбедиңби? Жеңилбедиңби? Сен 100 сом еще, молодец. Дагы барбы спонсорлор, барбы? Спонсорлор жокпу? Мен мынау жигитке канча сом берейин? 70 сом берейин сага э. Кол чаап койгула, туугандар. 70 сом сеники, 80 сом сеники, 80 сом сеники. А бул жака дагы спонсорлор чыкты, значит, 20 сом сеники. Акчанын кыргызчасы эмне? Акчанын кыргызчасын ким тапса жакшы. Пул. Акчанын кыргызчасы пул. Рахмат, алтындарым, аябай жакшы катыштыңар. Бирок мынау жигиткечи катуу кол чаап койгула, өтө билимдүү жигит экен. Азаматсың, азаматсың, сенден бир нерсе чыгат ушул жигиттенчи. Рахмат. Сенин макал айтуудан дагы башка кандай өнөрлөрүң бар? Ырдайм. Кандай ырларды ырдайсың? Кыргызым, каарман айылым жөнүндө ырдайм. Давай. Бийик нартуулук кыргыз элим бар, береке мол ажайып коз жерим бар. Бабалардын кылым кезген мурасы, ата мекен, сенин ыйык демиң бар. Браво! Англисче билесиңби? Ооба. Айт, англисче каалоо айтып кой. Англисче каалоо айтып кой. I love you. I love you. I love you. Сени айтып атышат көпчүлүгү кыйкырып, кытайча билет деп. Билесиңби? Ооба. Кытайча эки жашка каалоо болсун. Ни хао чимпу. Рахмат, өмүрүң берсин. 12'de yiyimiz, nafsing küçük güleme ölgür. Bekor qochding. Qoch. Qoch, qilasiz. Люди! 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 Сегодня 5 января. Я 3 дня уже не кушал, запас оливье закончился, а людей до сих пор не могу найти. Люди! Курсаңар тойду? Тойду. Че там? Ар бирибизге 120 сомдон. 120? Чыгаргыла. 20 сом кетип калыптыр. Жигиттер, жаман битир немесиңер да. Колгочу, бирөөң болсо курткаңа жабынып санап, сен артыңды карап акча эсептеп атасың. Сен муну алдына кирип санап атасың. Эмне, сен талашпак беле акчаңарды? Чыгаргыла от души эле. Так, 5000 сом, так, 100 сомду кармадым. Так, 20 сом каякта жүрөт? 20 сом, 20 сом, 20 сом. А, мына, мына, мына. От души эле чыгаргыла да, чыгарсаңыз. О, красавчик, өзүңөр. Я. Красавчик. Эчтеке жок. Эмне кылмак элек, айтчы, Азим. Астанада урушча деп жүрөт да. Ооба, достор үчүн. Келе, 20 сомдон бергиле. С Новым годом! Годом с новым. Поступается 2020 года. Yangi yil var. Yangi yil. Эгер эртең Кытай карызын кечпесе, мен ачык айтып эле чыгымга дуушар кылып коем мисалга. Ошентип сырткы карыздан проблема деле болбойт. Тетирсинче, дүйнө эли бизге карыз деп айтам мен. Ладно, жан, кино сонун болду. Эми үйүңө кирип, жаңы жыл тосуп ал үйдөгүлөр менен. Жан, бул сага жаңы жылга белек. Ами, iPhone 11 Pro, жан. Ооба. Чоң рахмат, жан. Анан? Эмне анан? Бирдеке дебейсиңби? А, чоң рахмат, жан, аябай сүйүнтпөдүң, жан, чоң рахмат. Мага белек жокпу? А, жан, мен бул майрамдарга ишенбейм да, мага белек бергенге болбойт да, жан. Анда алып кел. Эй, сен ишенесиң да бул байрамдарга, туурабы? Ооба. Сага боло берет, сен бере бер подарок. Сен анткени ишенесиң, мен ишенбейм, мага болбойт. Сен вот келе жаткан 23-февраль келди, ага да ишенесиң да сен, туурабы? Жок, ишенбейм. Кандай эле ишенбей кала бересиң? Мурунтан баштап эле ишенип келатып эле анан. Аяз ата тойбаган дейсиң го уже. Отуруп калган го эки. Настап алып кеттиңер.